Энергетика тармагында 7 жылдан бери эмгектенип келе жаткан Нурзада Ахматалиева бүгүн кыргыз энергетикасынын 85 жылдыгына арналган иш-чарада эл аралык сыйлыкка ээ болду. Нурзада энергетика десе эле мырзалар эмгектенет деген туура эмес. Өзүнүн ишин сүйүп, ошол иштен баар тапкан айымдар да бар. Мен ошолордун катарын толуктаганга сыймыктанам дейт. Аябай толкундан отам, аябай сүйүндүм ушундай сыйлыкка ээ болгонума. Анткени биздин жумуш ушул рынок түзүү боюнча болчу. Ушул уюмдарды регионалдык рынокдор тууралуу, андан өзүбүздүн да оптовый рынок тууралуу боюнча болчу. Туура 85 жыл мурун 1934 жылы Кропкомдун ВКП бюросу Фрунзе шаардык тармактарын 6 киловольт чыңалууга өткөрүү, диспетчердик кызматты жана Фрунзе энерготутумун ТРЭС, ФОГЭСТ башкаруу боюнча органды түзүү тууралуу токтомду кабыл алган. Ушул документти кабыл алган күндөн баштап Кыргызстандын энерготутумунун өнүгүү тарыхы башталган. Мына бул убакыттар аралыгында энергетика тармагында бир топ өсүштөр болду. Ал учурда айтып атпаймынбы? Кубаттуулук мисалы үчүн мына мен өзүм дагы 60-жылы пенка жуутуу фабриканын жанында шаарды эме кылган камсыз кылган суу водозабор деп койчу, ошол бар эле. Ошонун насосун иштетиш үчүн насос 3000 киловатттык насос экен. Бүтүн Бишкектин баардык керектөөчүлөрдү отключать этип туруп, анан ошол насосту ишке киргизген да дегенде. То есть бир учурда болгон мүмкүнчүлүк ошо болчу. Бул 60-жылы эле жыл. Бүгүнкү күндө республиканын энергетика тармагында 16350 адам эмгектенет. Кыргызстандын аймагында 16 чоң жана майда гидроэлектростанциялар, Бишкек менен Ошто 2 жылуулук электр борбору иштейт. Электр чуалгалардын узундугу 64700 чакырымды түзөт. Жылуулук тармагы 490 чакырымдан ашык. Акыркы жылдары жаңы энергетикалык объекттерди куруу, реконструкциялоо багытында эбегейсиз иштер аткарылууда. Ошону менен бирге эле энергетикада өйдө ылдыйлар да болду. Айрыкча ушу эгемендүүлүктү алгандан кийинки жылдарда энергетиктердин акыбалы аябай эле оор болду. Бүгүнкү күндө көйгөйлөр дагы деле бар, алар көп. Ошонун үстүнөн бүгүнкү күндө иштеп атабыз. Бүгүн мына мен өз докладымда негизинен токтолдум аларга. Эң негизги маселе бүгүнкү күндө энергетиктер ушу Кыргызстандын керектөөсүн толугу менен камсыз кылып, жарык менен анан Бишкек, Ош шаарларын жылуулук менен камсыз кылып тээлеп келе жатат. Белгилей кетсек, Азия өнүктүрүү банкы жана Евразиялык банкы тарабынан токтогул кесинде ири масштабтагы иштер аткарылууда. Анын кубаттуулугу 240 мегаваттка жогорулап, аны иштетүү мөөнөтү 40 жылга узартылды. Эксперттер электр энергиясына болгон суроо талап жогорулаган учурда кубаттуулукту жогорулатуу маанилүү экендигин билдиришүүдө. Айза Камчыбекова, Нурдан Карпбеков, Пирамида.